Салам достор, сіздер менен кечки кабарлар каналы. Өзүңүздөр билген эле Андрей Малахов деген журналист Россиядан Пусть говорят берүүсүн алып баруучусу. Кыргыздар 10 доллар айлык ашышат, эгерде 100 000 доллар берсең бардык нерсеге даяр, керек болсо адамды эле өлтүрүп коет деген сыңары өзүнүн пикирин айткан. Бул пикири кыргыз элине терс кабыл алынып, төө шаш тик тургузуп, агарбаган чачты агартып, даже жаш балдардан баштап көк сакалдарга чейин бардыгы билип, азыр Андрей Малаховду сөз кылып чыккан учуру. Биз бул окуя боюнча саясий серепчибизге суроо салдык. Негизи эле Малаховдон башка тема жокпу? Мисалы, Кыргызстанда суу жетпеген аймактар бар, мугалимдердин айлыктарын көтөрүш керек, экономикабыз бар. Ошол маселелер көтөрбөйлүбү? Же болбосо биз ошо Малаховдон башка бизде тема калбай калдыбы? Депутаттардан баштап журналисттердин баардыгы эле өздөрүнчө эле хайпка армашып, өздөрүнүн билдирүүлөрүн айтып поезд өтүп кеткенден кийин. Андан көрө биз башкача движение кылбайлыбы? Андан көрө кыргыздардын бир экономикасын өнүктүрбөйлүбү? Ушул боюнча биз суроо салдык. Негизи эле биз саясий себепчи катары айтсаңыз, Самат байке, бизде бир орус журналисттин хайп болуп, аны көтөрүүдөн башка бизде башка көйгөйлөр жокпу? Же ошону эле тема кылып, бир жыл бою ошону сөз кылып жүрө беребизби? Саламатсыңарбы дейм. Албетте, бул жерде сөз кылбай койсок дагы такыр болмок эмес. Анткени кыргыздар өзүнүн намысын ар дайым сактап келген эл. Ал Малахов чындап эле бир өзүнүн популист, клоун деп койсок дагы болот. Өзүнүн ошол телевидениеде рейтингин көтөрүш үчүн ар нерсени, оозуна келген нерсени сүйлөй берет. Бирок деген кайрадан өзү сүйлөп кечирим сурады. Эми кечирим сурады деп толугу менен айтпасак дагы, ошо сүйлөп алганына өкүндү да. Ошо өкүнгөндө эле туура ошо биз ушул резонанс жаратып ар жактан чыгаргандан кийин алдын ошол баягы инстаграмдагы баракчасына кыргыздардын көбү комментарий жазышып, ошондой эле жакшы орусча билген балдар чыгып сүйлөп жооп беришти. Малахов болсо өзүнүн сүйлөгөнүнө эми уялып калды. Албетте, биз өтө эле буундан резонанс жаратышыбыздын кереги жок. Анткени Малахов болгону бир ошол журналист, баягы орус оюна келгенди сүйлөйт деп коет. Ошол сыңары ал оюна келгенди сүйлөп койду, биз андан эч жерибиз кемип кетпейт. Негизи эле Малахов билет болду экен, ошо Россияга кыргыз эли көптөгөн жардамдарды берген. Азыр кыргыздар болбосо Россиянын экономикасы мынчалык өнүкпөйт беле деген дагы суроолор пайда болбой койбойт. Негизи эле кыргыздардын дагы Орусияга пайдасы өтө эле көп деген. Мисалы, Чолпонбай Түгөлбердиев жана башкалар орустардын жерине немистер басып келип атканда төшүн тосуп берген. Ал жөнүндө Малахов унутуп калып, биз 10 доллар акчага тегем койдубу? Айтор аны түшүнбөй калдык. Негизи эле айтсаңыз, Самат байке, Малахов Россиянын тим ички иштер министрлигине чакырылды. Өзүнүн айткан сөз боюнча жооп берди, бирок ал суракка тартылбады, жоопкерчилик албады. Айтсаңыз, ал мыйзамдын негизинде жооп берип, кандайдыр бир жоопкерчилик тартыш керекпи, аны камаш керекпи деген өңдү суроолордон пайда болбой койбойт? Жок, албетте, ага айткандай камаштын же башканын кереги жок. Анткени сөз эркиндиги бар. Болгону ошол телевидениеде иштеген адам болгондон кийин ойлонуп сүйлөшү керек эле. Мен ошо телевидениеде ордум бар, же болбосо ушу телевизорго чыгам дегенден кийин бир нерсени сүйлөгөндө ойлонуп сүйлөш керек эле. Анткени бүтүндөй элди мындай мазакалаганы же бүтүндөй элди басынтканы эч кимдин акысы жок. Ал өзүнүн мындай профессионал эмес экенин көрсөттү десек туура болот. Калган болсо эл өзү мындайча айтканда түшүндүрүп койду, Малаховго ал өзүнүн ката сүйлөп алганын билди. Бул жерде Андрей Малахов өзүнүн баркын өзү түшүрдү. Кыргыздардын көбү, мисалы СНГ мамлекетиндеги көбү, мисалы Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан Пусть говорят берүүсүн көрүшөт болчу. Бирок бул окуядан кийин комментарийлерден окуп калдык. Андрей Малахов, мен сени башкача ойлоп жүргөм. Бул окуядан кийин мен сени видеоорумду көрбөйм. Мен сени көргөндө көнүм айланат деген өңдү пикирлерин калтырып жатышат. Негизинен эле кыргыз элден ушундай патриот калк келеткенбиз. Бир сүйлөдү эле биринин артынан бири сүйлөп, азыр баардыгыбыз эле ответ кылып жатып калдык. Андрей Малахов эфирде айткандары боюнча үн катты. Малахов анын жеке пикири демократиялуу Кыргызстанда өтө көп нааразычылыктарды жаратарын ойлобогонун айткан. Россиялык теле алып баруучу Андрей Малахов чуу жараткан телеберүү боюнча кыргызстандыктарга кайрылды. Анын билдирүүсү өзү башкы редактор болгон Стархит порталына жарыяланды. Малахов анын жеке пикири демократиялуу Кыргызстанда өтө көп нааразычылыктарды жаратарын ойлобогонун айтканы. Бир сутка деле эфирге чыккан программа боюнча 20 миңден ашык пикир алганын билдирген. Ал ошондой эле программаны даярдап чыгууда 10 ашык улуттун өкүлдөрү иштей турганын кошумчалаган.
Бул чыгарылышта менин журналист катары милдетим баласын жоготуп боздоп жаткан эненин абалын жана ал эмнеге каза болгонун түшүнүү болчу. Укук бузгандардын кылмышкерлердин улуту жана жарандыгы болбойт. Мыйзам алдында баары бирдей. Мен кыргыздарды сүйүктүү Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан гана эмес, Семён Чуйковдун эмгектери аркылуу билем. Андан сырткары жеке жолугууларым да болгон. Мен журналисттик ишимдин бир бөлүгүн аткардым деп ойлойм. Татьяна Маругова күнөөлүүнүн өзүнөн болбосо да, анын өкүлдөрүнөн биринчи жолу кечирим сураганын укту. Анан калса менин айткандарымды кээ бир кыргыздар туура эмес түшүнүп калганына өкүнүп турам. Мен тынчтыкты жана ынтымактуу коңшулук мамилелерди каалайм. Абаса, акыйкаттык жана сөз эркиндигин жактайм деди ал. Буга чейин теле алып баруучу Андрей Малахов Россия 1 телеканалындагы прямой эфир берүүсүндө кыргызстандык таксист менен россиялык миллиардер Александр Маруговдун уулунун мотоциклы кагышкан жол кырсыгын талкуулаган. Кырсыктын кесепетинен Маруговдун баласы каза болуп калган. Эфир учурунда таксисттин ата-энеси жана Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин өкүлдөрү маркумдун энесине көңүл айтып, кечирим сурашкан. Бирок берүүгө чакырылгандар менен теле алып баруучу бул жерде баары буйрутма аркылуу жасалган деген оюн таңуулаган. Рульда 23 жаштагы кайдагы бир мурдун тарта албаган бала болгон. Ал башка мамлекеттен келип, бир нече айдан бери такси кызматында иштеп жүрүптүр. Ага бирөө 100 000 доллар берсе, үй бүлөсүн, туугандарын, бүтүндөй айылын бактылуу кыла алат. Мындай акчаны алар өмүр бою иштеп таба албайт да. Себеби айлыктары 10 доллар деген Малахов. Берүү YouTube каналына чыккандан кийин алып баруучу катуу сынга кабылды. Соц тармактын колдонуучулары Малахов хэштеги менен ага наалат айткан билдирүүлөрдү жазышууда. Көпчүлүк алып баруучу бүтүндөй кыргыз элинин намысына шек келтиргенин айтып, кечирим суроосун талап кылып жатат. Өз кезегинде Россиянын Кыргызстандагы элчилиги Малаховдун айткандары боюнча пикирин билдирип, адамды таарынтуу оңой, бирок муну менен жашоо кыйын, андан да жаманы бүткүл элди кемсинтүү деп жазган. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Россиянын Кыргызстандагы элчисинин орун басарын чакыртып, тим өкүлү журналисттен Россиянын мамлекеттик жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу айткандарына тынчсыздана турганын билдирди. Булак Спутник Эжи сайты. Всем привет! Меня зовут Эльмир, это видеообращение Андрея Николаевича Малахова. Я прекрасно понимаю, почему этот человек, допустим, такую ошибку, потому что этот человек продажный. Он ради своего шоу сделает все, что угодно. Зал тише! Вот я вам слово даю. Потому что он ради рейтинга шоу, он просто хочет создать обычный вот хайп. Весь аул. Назвав целую нацию аулом. Ведь нормальный здравомыслящий человек так же не будет же делать. Правильно? По-моему, да. Если вы видите это видео Малахов, уважаемый, или как вас там называют. Я просто хочу назвать этого человека идиотом. Ваши извинения нам нахер не нужны. Вот так вот я хочу вам высказаться. Если вы это увидите, я вас посылаю. Ушул дура жакса өлөйүн Нурланышынын эмнесин алды? Жасалманын эмне кереги бар? Сулулук деле жок аселде дейт. Негизи мындай комментарийлер менде толтура. Бул чет эле болуш керек. Көнүп деле калдым. Бирок мен ушинтип келбетиме асылып жазгандарга баракчасына сөзсүз түрдө кирем. Өзүн келбетисин кызыксыз. Дүйнөдө эң сулуу эмес инсан болсо деле эч качан ага сен сулуу эмессиң, сен мындайсың дегендейсиң деп айтуу туура эмес. Кудайдын жараткан инсаны пендесибиз, ошондуктан шек келдирбеш керек деп ойлойм. Ал эми Нурлан тууралуу айтсак кантип алды? Тыйнаны өзүнөн сураш керек. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин азыр көрүп аткан көрөрманыбыз. Сөз эмнеден башташ деле билбей турабыз биз. Мындай алдын мындай видео чыгарган эмес элек. Азыр эртең менен мындай ойдо жок жерден эле бир сөздү угуп калып, YouTube-тан бир видеону көрүп калып, ошол тууралуу айтып кетейин деп. Эртең менен бир киши айтат, ошол депутатка, эми бул 120 койдун атын деле билбейбиз. Эми неважныйлар да булар биз үчүн, биздин жашоодо бир мааниге ээ болбогон кишилер айтышып атат. Эми булар мигранттар, булар биздин инвесторлор дейт да. Бул анчалык адамга баш керек дейм да, ушул мигранттарды инвестор деп атаганга.
Мында инвесторларды мен билбейм, эртең менен 5-те туруп, ишке жөнөп, метродо тыгылып барып, кечке иштеп, тынбай. Абетке деле убакыт жок. Мен билбейм өзүмдү инвестор деп айта албайм.